Ош шаарындагы «Ак жибек» турак жай комплекси сүйүктүү кардарларына мыкты сапаттагы батирлерди сунуштайт. Эгерде сиз ыңгайлуулуктун, жылуулуктун жана тынчтыктын сүйүүчүсү болсоңуз, бул турак жай дал сиз үчүн. Сатып алуу үчүн керектүү каражатыңыз жокпу? Анда сарсанаа болбоңуз. «Сапат Глобал» курулуш компаниясы кардарларга кам көрүү максатында 3 жылга бөлүп төлөө кызматын сунуштайт. Же болбосо эски үйүңүздү же автоунааңызды жаңы батирге алмаштыруу мүмкүнчүлүгү бар. Демек, сиз баштапкы төлөмү жок шаарыбыздын мыкты районунан кыялыңыздагы батирдин ээси боло аласыз. Кыялыңызды орундатууга убакыт келди. «Сапат Глобал». Биз келечекти сапаттуу курабыз. Мейим, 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 мейим деген эмне? Мейим, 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 мындай, мындай, эжеке. Саламатсыңайбы, балдай? Саламатсыңайбы, кыздай? Саламатсыңайбы, балдайга окшош кыздай? Уя! Менин садизмдеги Динка отуят го. Кана? Булчу биздин садикте биринчи атаман да. Балдардончу? Любойунан биринчи атаман. Өткөндө мынтип мага мынтип келатат эле, жакшына «Кандайсың, кандайсың?» деп келатат эле, бир маалда эле бир какса мени, мен агып калдым. Ушул жерден азыр өчүмү алып алайын. Динка бака мурду таламанка. Уя! Мен садигимдеги Жеңиш го. Бул садикте жаман шустый да. Шустый? Кандайча? Бул садикте мына ык кылып коет. Ык кылып койгондун кай шустый? Бул садикте ык кылып коюп, эч кимге билдирбей жибербейт да. «Ким ык кылып койду, ким ык кылып койду?» деп жүрөбүз да. Уя, менин садигимдеги Элдияй го. Уя! Өткөндө Элдияйчы гайшокко о тыйды эле. Гайшок дагы о тыйып калды. Анан туйду эле, гайшок дагы кошо туйду. Анан? Көрсө, аркасында жабышып калыптыр. Анан эки үч досубуз болуп айкасынан тайттык, тайттык. Ошентип чыгайдың айбы? Жок, чыгара албай койдук. Горшоктун үстүнөн шымын кийгизип койдук. Азыр горшогу толуп калса керек. Уя! Мен садигимдеги Айжамал го. Бул Айжамал звезда да. Жаман ырдайт. Кечээ күнү телеканал келип тартып кетти да буну. Ошондо кайсыл каналдан чыгат экен? Водоканалдан чыгат экен. Уя, Абай го. Уя! Абай. Бизчи буну мынтебиз да: Абай койкок, коёдогу тойпок, көлөкөдө олтуят, быйтылдатып, быйтылдатып, быйтылдатат да. Кандай быйтылдатат? Ушинтип эле быйт, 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 быйт дейт да. Кай жери менен быйтылдатат? Оозу менен. Сен кай жери менен депсиң? Муйду менен депмин. Муйду менен каерде бытылдатчу эле? Абай эмесиңби? О сүттөн чыккан. Мен билем го, чыга элек. Оригинал садигинен келген оригинал командасы, биз баштадык. Урматтуу достор, садик темасынан алыстабайбыз. Садиктин ашканасында болгон окуя. Официант! Официант! Бизге эки, мага эки мамак. Сагачы? Мага бие болот. Жиндисиңби, келесосуңбу? Булар сага бир мамакты каяктан таап берет? Буга дагы эки мамак. Мага полный мамак. Алып келгиле. Көрөбүз, достор, маршруткада болгон окуя. Уй, бала. Ой. Сен эмне, боюнда бар аялдарга орун бербейсиңби? Кечиресиз, эже. Отуруп алыңыз. Отуруп алыңыз. Эже, ичиңизде эле дөмпөйбөптүр. Тошуна боюңузда барбы? Ооба, боюмда болгонуна жарым саат болду. Жаман чарчап калдым. Амантур Оразалиев. Жакшылык Амантур. Рахмат. Оригинал командасы оюнубуздун акырында, урматтуу калыстар тобу, өткөнкү оюнда силер бизге бир жылдыз карыз болгонсуңар. Тетрадта турат, жазып койгонбуз. Ошону өчүртүп кетесиңерби же кандай? Эми бүгүн калыстар тобу бизге жылдыз береби, бербейби, ким билет? Ким билет? Рахмат, оригинал.